Кыргызстан кооз өрөндөрү, тоолору, дарыялары жана көлдөрү бар өзгөчө жаратылышка ээ өлкө. Байырдан бери эл жаратылыштын белектери менен колдонуп келет. Аймак мал чарбачылыгы үчүн абдан ыңгайлуу. Расмий маалымат боюнча Кыргызстандын 9 миллион гектар жерин жайыттар ээлейт. Тилекке каршы бул тармакта баары эле ойдогудай эмес. Түрдүү эсептөөлөр боюнча жердин жарымынан 70%га чейинкиси деградацияга учураган. Жерлердин чөлгө айланышынын, эрозия жана башка факторлорунун айынан ресурстардын начарлашы совет доорунда эле башталган. Бирок 1991 жылдан тарта абал мындан да курчуп кетти. Анткени жеке фермерлердин малы жыл сайын көбөйүп, ал эми мал жая турган жайыттар тартыш болуп келет. Айдоо жер бизде аздыгы 150 миң шарттуу мал башына 22 миң гектар айдоо жер. Бул ар бир гектар айдоо жерге 7-8ден боло туура келет да. Бул тоют базасынын аздыгынан элдер талаага айдашат да. Бизде 94 жылы 32 миң гектар айдоо жер болсо, 2000 жылы ошонун 9648 гектар жери жайытка чыгып кеткен. Акыркы мезгилде мал жайуу иши башаламан мүнөздө жүргүзүлүп жатат. Тагыраак айтканда, фермерлер малын жайыттарда кароосуз калтырып, ашты дегенде айына бир жолу барып текшерип коюшат. Жергиликтүү бийликтин баамында каралбаган малдын санынын өсүшүнүн бир нече себеби бар. Ээси жок малдарды бизде көндүм болуп калган себеби майда жандыктын баарын акча төлөп бактырууга туура келет. Бодолорун көнүп алышкан бири чоң бодо малдардын себеби. Бизде чыгарып ишет да, каратпай элечи. Бул эми акча каражатынан төлөбөй бекер эле жайылып турушат да. Ошонун кесепети абдан чоң болуп атат, себеби күз убагында жана быйыл айрыкча жайыттар такыр болгонуна байланыштуу ээси жок малдар коруктарга көп түшө баштады. Анын себеби көзөмөл жок болуп атат. Ошол учурда калк дагы түшүнбөй атат ээси жок малга жанагы ит кош, карышкыр деп мисалы үчүн ошолор дагы көп залкасын тийгизет да. Мал ээлери чабандарга кызмат акы төлөп отургандан көрө бир нече жандыгынан айрылуу тобокелчилигине көз жумуп коюуну артык көрүшөт. Ошондо да малды ар дайым көзөмөлдөп турабыз деп ишендиргенге аракеттенишет. Көзөмөлдөнбөй жайылган мал жана алардын ээлеринин жоопкерсиздиги айыл өкмөтү менен жерге таал айыл аймагынын жайыт пайдалануучулар бирикмесинин чоң көйгөйүнө айланган. Кийин бул ресурстардын деградациясына алып келип, аймактын баардык калкына терс таасирин бериши мүмкүн. Бул өтө чоң катастрофа алып келет. Бул жайыттардын деградациясы себеби ошо малдын саны өлүмү көп болот, арык чыгат дегендей. Малдар семирбейт, эттенбеген малды сатуу дагы, алуу да кыйын болот. Элдердин өзүнүн үй бүлөлүк экономикасы ылдый түшүп кетет да. 50%ден төмөн түшүп кеткен, деградацияга учураган жайыттарды кайра калыбына келтириш үчүн 20-30 жыл талап кылынат экен да. Биз азыркы бар жайытыбызды сактап калбасак, кийин калыбына келтириш биз үчүн абдан оор болуп калат да. Азыркы абал жана көйгөйдүн булагы бул жайытта даана көрүнүп турат. Мына булун баарын ээси жок. Биз кеткенден кийин малды малдарын кенен кесир өздөрү кой берип жайылгандыгына байланыштуу. Топоздордун үйүрү баарын такыр кылып тазалап, жеп кетип, өсүмдүктөр кайра калыбына келгенге үлгүрбөй жатышат. Мындай көрүнүштү токтотуу үчүн бул жердин чөбүнө зыян келтирбей жайыла турган малдын санын эсептеп чыгуу зарыл. Азыр муну байкасаңыздар, чөп бул жерде такыр эле толугу менен мал жеп кеткен. Бул жерде эч кандай баягы уруктардын иштеген мүмкүнчүлүк болгон жок. Бул чөп эмки жылы жаңы уруктан өсүп чыгууга мүмкүнчүлүк ала алды. Мүмкүн тамырынын негизинде эле өсүп чыкпаса, бирок өсүп чыгууга кыйын да. Эгерде ушундай эле жагдай жылдан жылга кайталана берчү болсо, анда биздин жайыттарыбыз абдан такырланып, анан деградация болуп жарабай калышы мүмкүн. Моорекинде бизде эгерде бүчүрлөр баштары калса абдан сонун болмок да жайыттар үчүнчү. Себеп дегенде бул чөптөр азыркы учурда өзүнүн өсүшүн токтотуп уруктарын чачканга мүмкүнчүлүк алды да.
Маселени чечүүнүн жолдору бар, алар иштейт. Өлкө боюнча бул Жергетал айылындагыдай 453 жайыт комитети түзүлгөн. Жайыт комитеттеринин адистери көптөгөн функцияларды аткарышат. Жаныбарлардын саламаттыгына көз салышат, шалбаларга чөп себишет. Бирок эң негизгиси жайыт участоктарын дыйкандар арасында бөлүштүрүшөт. Ошондой эле өсүмдүктөрдүн калыбына келиши үчүн малды кайсыл жайытта канча убакыт жайуу керек экендигин кеңештеп турушат. Азыр бүгүнкү күндө ошол айда үйгөн малдардын негизинде 2 эсеге чейин нагрузка болуп атат. Ошол нагрузканы биз азыр азайтышыбыз керек болуп атат. Ошентип гана биз азыр жерибизди сактап калбасак, муну жөнгө салбасак, 5-4-5 жылдан кийин биз жайыттарыбызды такыр жоготуп алып коркунучунда туруп атабыз да. Буга чейин жумшак мамиле кылып келдик, эскертүүлөрдү бердик, башка аргабыз калбай калды да. Ошол чара көрүү жолуна өтүшөбүз. Алыскы жайыттарды гана пайдаланышыбыз керек. Жаңы укук бузуулар боюнча кодекс күчүнө кирди. Ал жөнүндө 252 беренесинде мал жайынын графигин бузса 70 эсептик көрсөткүч штраф каралган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бул кодекс иштебегенин жашоодо өзүбүз көрдүк. Себеби ал жөнүндө 1000 башпы, 1 башпы так көрсөтүлгөн эмес. 1000 бодо менен бузуп атабы, 1 бодо менен бузуп атабы 7000 сом штраф. Айыппул. Бир чара колдонуп же бир штраф салып, бир административ жоопкерчиликке тартканга деле андай мүмкүнчүлүк деле жок болуп атат да кийинки учурдачы. Эми кийинки учурда жана бузуулар кодексинде деп киргизиптир, бирок ал аябай көп деген процесстерди жүргүзүш керек экен да. Аны тактап комиссия түзүп, анан алып барып сотко алып барып, анан далилдеп ошентип кечекти ал убактысынан дагы утулуп атат. Биринчиден, экинчиден анын баарын антип жазачу чоң бир специалисттер жок да, чын айтканда. Кеч ким бирөөнө жаман көрүнүп, андай жазагысы келбей эле. Ал эми бул аймак Токой чарбасына таандык. Бул жердин адистери тоо капталына ийне жалбырактуу дарактарды өстүрүп, жердин мурдагы келбетин кайтарууга аракеттенип жатышат. Бул өзүнчө питомник, ал текенек зым менен тосулган. Бул карагайлар 2018 жылы тигилген карагайлар. Ошондо азыр 4 жылдык болгондон кийин, дагы 4 жыл өткөндөн кийин азыр могу 8 жыл болгон карагай. Нарын шартында тоолуу бийик аймакта өзү жай өсөт. Бул ийне жалбырактуулар бүт эле баштан кетет, көрүңүздөрбү, жылда сайын баш коштурат. Могу 1 жылкы өскөнү. Ушул башын неме мал жеп кетсе же сындырып кетсе, бул эми кайра чаандасы эле имерил өспөсө, көпчүлүгү биздин баягы ийне жалбырактуу көчөттөр бул өлүп калат да. Өлүп калса бул эми канча жылдык токой үчүн эмгеги өлүп калып атат. Кээ бир кичине мындай туура эмес кишилер атайын эле торду кесибиге эле биздин тосмолорго мал киргизип атат. Балага карага токой калыш керек да. Мал деле биз деле өлөбүз. Токой менен жер калат да. Адатта эгер мал кароосуз эле жайылып жүрсө, аны жайыттан айдап чыгып же конфискациялашат. Бирок бул жерде андай эмес. 3 айда бир келип текшерип турса да малдын ээси бар деп эсептелет. Ал эми жеке менчик кол тийгиз. Андыктан жайыттарды коргоочулар мыйзам көйгөйлөрүнө туш болушу мүмкүн. Күзүндө ушул айда келген малдарды алыскы жайыттарга айдадык да кайрылыпчы. Айыл башчылар, активисттер, жайыт комитети, атайын өкмөттүн буйругун чыгарып айдаганбыз. Жыйынтыгында мени бирөөлөр помбо милицияга заявление жазып коюптур. Мен ушундай малымды айдап кетип, атип мен 4-5 топосум жок болуп атат, пускай төлөп берсин деген сыяктуу эмелер менен РОВД-га чалып коюптур да. Активисттер, айыл өкмөтү, жайыт комитеттери, эл аралык жана бейөкмөт уюмдар Кыргызстандын жайыт фондун сактап калыш үчүн ар дайым чара көрүп турушат. Америка Кошмо Штаттарынын Токой кызматы тарабынан азыркы учурда Нарын областында эки аймагында жайыттарды башкаруу боюнча иш чаралар өткөрүлүп жатат. Алардын ошол негизги маңызы ушул жайыттарды калыбына келтирүү жана жайыттарды сактап калуу да. Бул долбоорун алкагында биз малчылар менен иштешебиз. Ал малчылар эң негизгиси ошол жайыттагы мал жайынын тартиптеринин негизинде иштешет да.
Орун которуп багуу малдын жайытта жайылуу мөөнөтүн жөнгө салат. Белгилүү убакыттан кийин график боюнча чаван өсүмдүктөргө жаңы уруктарды ыргытып, калыбына келүүгө мүмкүнчүлүк берип, жайыт участоктарын алмаштырып турат. Мунун натыйжасында жайыттардын түшүмдүүлүгү жогорулайт. Бирок бул жайыттарда кароосуз мал багылып, ал эми алардын ээлери жаратылыш ресурстарына керектөөчү мамиле кылганын токтотпосо, жерди сактап калуу боюнча иштер жана жергиликтүү коомдоштуктардын аракеттери менен долбоорлук демилгелери текке кетиши мүмкүн.